жатат. Анын ичинде башталык класстарды 6010 жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, андан негизги мектепте башка жактагы 1-2 этапта түштө 15 мектепте долбоор өзүн чыгары быйылкы жылда ишке ашып бара жаткан 36 билим жана тажрыйба алуучу модельдик бакчалар мектептер менен таанышууну турунда ай сайын мониторинг жана баа сүрүү боюнча кеңештер мектепке түндүктөгү дагы ал жакта дагы адистерибиз бар. Ошондо 105 команда түзүү биздин максат, долбоордун максаты. Милдет, биринчи милдет жана экинчи этапта ишке ашкан 75 орто мектептеги бакчалар кеч эле кайра окутпайт. Мындай мүмкүнчүлүктөр келди. Мындай группаларга бөлүнөсүздөр. Ошол учурда дагы программанын алдында мына республика боюнча 200 мектеп 200 жакын мектеп кирип жатат программага. Ошонун 100 ашууну түштүк региондорунан, 100 мектеп түндүк регионунан болот. Бул иш чарада ушу программага кирүүнүн негизги талаптары талкууланат. Ысык тамактан тышкары мындай инфраструктураны оңдоп түздөө, санитария гигиенаны жакшыртуу боюнча проекттерибиз бар. Ошолорго дагы катышуу мектептерде катышууга чакырып жатабыз.